Ассалому алейкум, урматтуу Кыргызбай каналыбыздын катталуучулары, туугандар, амансыздарбы? Аты жөнүм Иса Асылов. Кудай кааласа, биз бүгүн Молодежный метросундабыз, туугандар. Нокен самсасын ачыптыр өзүбүздүн кыргыз туугандар, кыргыз агаларыбыз. Буга чейин мен Бабурдун самсасын тартып жүрдүм эле. Чынында эффект жакшы болду, өтө көптөгөн жамааттар келип жепсиздер, Аллах ыраазы болсун. Чынында Нокенин самсасын жебепсиң, бул дүйнөгө келипсиң экен. Биягычы бир аз силерге жеп дагы көргөзөбүз азыр кандай болуп аткандыгын. Мына метронун биринчи выходу, туугандар, мына көрүп атасыздар го. Чыккандан кийин оңго кайрылганда биякта торговый центр бар экен. Мына бул торговый центр негизи 10дон 10го чейин ачык болот экен да. Биякчы эгер 11ден кийин келе турган болсоңуздар, баягы чыккандан кийин эле мындай эле айланып өтөсүздөр, мындай эле кылыпчы. Мен сиздерге прямо эле өтүп берейин азыр. Парковкалардан кенен экен, өзүбүздүкү, туугандар, доставкалар дагы бар. Мен силерге сунуш айтат элем: стройкада иштейсиздерби, бир жамаат менен иштейбиз го бир жерлерде, обедкеби, кечкигеби, таңкыгабы, ночко десеңиз, ночко чейин алып барып беришет, бир 2ге чейин иштешет экен күнүчү. Таксистерге дагы өтө ыңгайлуу, жолдору дагы парковкалардан кенен. Парковка чынында кенен экен, аркы өйүбүз дагы бар, берки өйүбүз дагы бар. Жүрүңүздөр, анда көргөзүп берейин эми. Бул Нокен самсасын туугандар өздөрү карап беришет экен ушул жерде карапчы, бирок текшербейт, коркпогула. Мына Нокен самса халал. Арка өзүнөн парковка бар, бияктардан парковка бар, охранник ачып берет келсеңиздерчи. Автобус менен келе турган болсоңуздар да, автобустардан бар экен биякта, автобус минген байкелер болсо. Мына, туугандар, самсаны ачкан мына Бакыт агабыз. Ассалому алейкум. Алейкум. Ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшы. Иштер болуп атабы? Болот десек. Нокен самсасын алып келдиңиз Москвага. Алып келдик, кудай кааласа. Халал. Жамаат көппү? Жамаат, кудайга шүгүр. Ачылганыңызга канча болду? Бир жума болду. Бир жума болду. Бир жума болду. Адам көп экен, а? Кудайга шүгүр, болот десек. Киреликчи. Киргиле ичке. Жегендерден сурайлык биз, эй, туугандар, жегендерден. Киргиле. Чакан бизнес, чакан бизнес. Ассалому алейкум, кандайсыз? Бир аз сүйлөп коесузбу, бир эки ооз, а? Кандайсыз, ден соолуктарыңыз жакшыбы? Жакшы. Кандай экен самсалары? Сонун экен го, самса шорпосу менен экен го ичинде. Каяктан бери келдиңиз эми ушул самсаны жегени? Бойковскийден. Бойковский. Ооба, жаңы ачылды деп. Чоң курманчылык кылып келипсиз да. Ооба. Убактым келип. Самсаны сүйгөндөр чынында көп экен. Бул туугандар сүйлөбөй тургандай чыгат, камераны көргөндө карап алды. Мына суусундуктар бар экен. Кудай кааласа, бүгүн эрте дейт, Султан чай, Максым Шоронунан тыгып коебуз деди. Мына, туугандар, пока что ушулар бар экен азырынчачы. Келе бересиздер. Обычный суулар бар экен. Иштер болуп атабы, алып атасыңарбы? Кыргызстандан алып келдиңизби поварларды? Поварлар Кыргызстандан. Кыргызстандан алып келдик. Канчадан бул самсаларыңызды? Самса 100 рубль. 100 рубльден, а? Соусу бар. Соустары бар. Канчадан канчага иштейсиңер эми биякта? Эртең менен 7ден түнү 1, 12 1ге чейин. 12 1ге чейин, а? Ооба. Доставкалары бар деп койдуңуз эми. Кандай болуп калат? Канча штуктан жогору доставка берсе болот? 10 штуктан жогору доставка Молодежь метро районунун ичине бекер. 10 штуктан. Ооба. Москванын нары чекесинен көргөндөр болсо кандай болот? Рейл токто мисалы. Люберциден көргөндөр болсо 30 штук, 20 штук алам дегендерге. Аны сүйлөшөбүз. Сүйлөшөсүз. Ооба. Примерно бир 30 штуктан жогору любой районго бар экен анда, значит. Кудай кааласа. 15 бала, 10 бала деле 3төн жегенде 30 штук жеп коебуз да негизи. Көбүрөөк заказ болсо доставка кылып беребиз. Азыр эми бизди шаурма ачкан, наркы берки ачкан туугандар чынында көбөйүп атат. Сизден алып сатса болобу? Ошону айтып коелук. Сүйлөшөбүзбү? Аны да сүйлөшөбүз. Келиштирип, а? Кыргызча кылып. Ооба. Жакшы. Жейликчи? Бисмилла. Дерзкий окшойт, эй. Бисмилла. Тестасы жакшы экен. Туугандар, дамы чынында жакшы экен, караңла. Мына караңла. Ыстык. Соус бар экен. Заказ бериңиздер. Дамы жакшы. Келип жеңиздер, выходной күндөр башталып атат мына. Кыргыз туугандарга поддержка болсун, эмин ачылышыптыр. Кызмат кылайлы деп ачыптыр. Нөкен самсасы негизи Кыргызстанда деле хит да. Нары бери өткөн таксисттер дагы жакшы билет. Ош, Бишкекке каттаган адамдарчы. Нокен жармасы, нокен самсасы бул дерзкий. Номерлериңизди коюп койдук. Адрестериңизди көргөздүк. Машина бенкенге парковкаларыңыздан келен экен. Ишиңизге ийгилик. Элдин кызматында жүрө бериңиз. Жаңы баштапсыз да. Өркүндөп өсө бериң. Чоң чоң чайканаларды ачың. Самсаны номер один кылың. Нокенди көтөрүш керек. Көтөрөлүк нокен самсасын. Жармандан кошуп коюңай. Мүмкүн болсо. Буюрса, аракет кылабыз. Көп турганда, туугандар, заказды бергиле. Чындап. Поддержка болсун могу, туугандар, жаңы ачыптыр. Ушундай бизнесмендер көбөйө берсин, өнүгө берсин, өсө берсин. Тынччылык, аманчылыкта жүрө берелик. Наркы берке таратып койгула, туугандар. Таксисттер группаларга, ушул райондо жашаган туугандар болсо, билбегендер болсо, билип алсын. Кыскача реклама, туугандар. Эгер сиздерде кирди чыкты маселелер болуп калса, Москвада жүрүп издеп аткан болсоңуздар ишеничтүү адамдарды, мен Сүйүн агамды сунуштаймын. До конца айдап, өздөрү жакшы алып келишет. Келгенден кийин 3 айга регистрацияга үй таап коюп беришет. Чыкпай туруп базадан чорунан текшерип беришет. Өзүм дагы барып тартып келдим. Кудай кааласа, жолдон бир тыйын кеткен жок. 24 саат бою чалсаңыздар болот. Сүйүн агам кызматта. Рахмат баарыңыздарга ишенгениңиздер үчүн.